Саламатсыңарбы урматтуу коноктор, бүгүн биздин студияда Альмира. Саламатсыңбы, Альмира? Саламатсыздарбы? Эми кел экөөбүз бүгүн маектешели. Негизи жашоодо ар кандай өйдө төмөн учурлар болот, Альмира? Эгерде адам ушундай өйдө төмөн кыйынчылыктарга дуушар болгондо кантип чыкса болот дейсиң кыйынчылыктан? Кыйынчылыктан эме чыгыш керек. Өзүн эметип, аракет кылып. Эмне аракет кылса болот, мисалы? Мисалы деген, кандай десем, өзүн адамдар менен жакшы мамиле кылып, элдер менен жакшы сүйлөшүп, эметиш керек. Ошол. Кыймыл аракет кылыш керек, өзүн камсыздаш керек. А эгерде маектешкенди билбесе, уялчаак болсо, кантип үйрөнүш керек? Кантип Кимге кайрылса болот деп ойлойсуң? Эми өзүн аракет кылыш керек. Эгер аракет кылбаса, адам өзүн жеп коет. Өзүн жеп эметип калат. Андай ошол өзүн жеп, депрессияда отурган адамдарды сен кезиктирген учурлар болдубу? Жок, болгон эмес. Болгон эмес, Ооба. А эгерде ошондой санаа тартып отурган адамдар бар болсо, сен эмне деп колдойт элең? Сенден жардам сураса. Кандай кеңеш бересиң сен жеке кыйналган адамга? Эми өзүмдөн аракет кылмакмын. Аракетти эмнеден баштайсың? Аракетти деген өзүн эметиш керек деп, өзүңөр жебегиле, өзүңөрдү эме кылгыла деп айтмакмын. Эме кылгыланын ичине эмне кирет? Кайрылгыла деп айтмакмын. Жардам сурап кайрылыш керек, Ооба. Сенин азыркы жашооңдо мурунку жашоо деле башыңан өткөн да, туурабы, Альмира? Ооба. Сен ошол кезде кыялданган учурларың болду беле? Эмне деп кыялданчусуң? Мен өзүм кыялданчумун. Эми машина алам, үй алам, дей берчүмүн. Ал эми өзүм аракет кылсам, эми ал максаттарга жетем деп ойлойм. Азыр деле көрүп атабыз, сен жазганды, окуганды үйрөнүп атасың, Альмира? Мурун сен ушул үйрөнчүктөрүң бар беле же ушул жылдары үйрөнүп баштадыңбы? Мурун жок болчу. Анткени эч ким мага муну кыл, тини кыл деп айткан эмес. Ошо. Демек, бизден кеңеш азыр чыгып атат. Эгерде майыптыгы бар туугандары бар болсо, элдин ошо жакындарын жакшылыкка түртүш керек экен, үйрөн деп. Азыр эмнелерди үйрөнүп калдың? Азыр тамгаларды кошуп угуп калдым. Сандарды коштум. Ошону үйрөнүп калдым. Эртеден кечке санап окуп эле отурасыңбы же дагы бир нерселерди үйрөндүңбү? Дагы бир нерсе Үйрөндүң, Үйрөндүм. Мисалы үчүн сен үй окатынан эмнени баарынан жакшы кылам деп ойлойсуң? Мен баарын билем деп айта албайм. Өзүмдөн кир жууганды, тамак жасаганды үйрөнүп атам да. Үйрөнүп атасыңбы? Тамак жасап атасыңбы ошондо же жасабай эле отурасыңбы? Тамак жасап атам. Эмнени жасап салдың? Картошка курганды. Эмки десе картошка келет турбайсызбы? Жакшы. Дагы эмнени үйрөнүп атасың? Жакшы кылып калдың? Камыр жууганды, идиш жууганды, кир жууганды. Бул чоң иш өзүнчө эле. Мен мисалы үчүн камырдын К тамгасын тааныбайм чынында. Мага камыр алып кел десең, мен максимум сатып алып келишим мүмкүн. Демек сен чынында эле маанилүү нерселерди үйрөнүптүрсүң. Бул өтө жакшы. Ушунун баарын үйрөнүш эмне үчүн маанилүү? Үйрөнбөй койсоң болот эле да, башка бирөөлөр кылат деп. Мага башка бирөө, мисалы мага бирөө кылып бербейт.
Анткени бул өзүмдүн аракетим. Өзүм үчүн. Эл үчүн эмес, өзүм үчүн. Өзүм Абдан үчүн. туура. Аны көп адамдар деле жакшы түшүнбөйт болуш керек э. Эмне эжем бар да эжем жасап коет, эмне байкем бар да сатып келет деп отура бериши мүмкүн э. Болушу мүмкүн. Бирок антип отура берсе Отура берсе келечекте болбойт. эмнеге Отура алып берсе. келет? Отура берсе. Эмнеге алып келгенде Келечекте ошол адам эмне болот отура берсе? эчтекени үйрөнбөй калат. Билбейт, жасаганын билбей калышы мүмкүн. Демек, биз өзүбүздүн үйрөнгөн үйрөнчүктөрүнүн санын көбөйтүшү керек экен э. Сен азыр келечекте кыялдарың барбы? Келечекте кыялдарым бар. Эмне кыялдар? Жакшылап айтып берсең. Үй алам деп кыялданчумун, машина алам, магазин ачам деп кыялданам. Кыялдарың аябай зор экен, бирок ошол кыялдарга жетиш үчүн сен азыр ушу жазганды санаганды үйрөнсөң иштейсиң, туурабы? Иштебесең акча кайдан? Ким болуп иштейин деп атасың? Эми өзүмдүн кесибиме жаккан. Эмне кесипти аркалайын деп атасың? Мугалимдүү. Мугалим? Абдан жакшы. Чоң кишилерге сабак өтөсүң же кичинекей балдаргабы? Чоң кишилерге тилим өтпөйт, анан кичинекейлерге үйрөтүп алып, анан Абдан жакшы. Бирок балдарды үйрөтүш деле оңой эмес чынында. Алар дерсте арыбас десе арыбас, берибас десе бери баспайт. Кээде мүнөздөрү ар кандай болот да. Ооба. А эгерде ошондой мүнөзү чаржайт адам болсо, тилин кантип табыш керек? Эгерде мүнөздүү адам болсо, чатагыраак болсо, кантип тилин табыш керек? Чатагыраак адам болсо алдаш керек. Алдап тилин табыш керек. Сен эртең да келип сабак алып кетиш керек экенсиң. Жокчу. Сен азыр ушу жазганды үйрөтүп аткан мугалимдериң ким? Света эже, анан Эйир эже. Ошол. Демек, Света эжең да, Венера эжең да мугалим болуп атат, туурабы? Ошол эжелериңди көрүп сен да мугалим болом деп кыялданасың, туурабы? Ооба. Анан эгерде акыркы сөз, ошо бир эгерде ушул сөзүбүздү бүтүрсөк, сен ушул Кыргызстандын жашоочуларына кандай тилек каалоолоруң бар? Тилек каалоолорум эми Кыргызстандын өнүксүн, өссүн. Жакшы, абдан жакшы. Анда эмесе Альмира сага чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ден соолукта бол. Рахмат.